Бисмиллахи рахмани рахим. Аллах Таалага чексиз мактоолор, пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүнкү күндө аялдардын көпчүлүгү күйөөсүнүн мээнетин баалабай калды. Эркек болгондон кийин табыш керек да деген жаман ой менен каалагандай төгүп чачып иштетип калышты. Натыйжада бул үйдөн берекени качырат. Эгер үйдө аял сарамжалдуу болбосо, үйдөн кут береке кетип калат. Атөгүл кээ бир аялдар күйөөсүнүн тапканына такыр ыраазы болбойт. Бул көрүнүш албетте бул тозокко жетелейт. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде мындай дейт. Тозокто адамдардын көпчүлүгү аялдар экен. Алар куфурлук, капырлык себептен тозокко түшүшөт. Дегенде бирөө о Аллахтын элчиси, алар эмне Аллах Таалага капырлык кылабы дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Жок. Алар күйөөлөрүнө капырлык кылышат." Мындайча айтканда, күйөөсү канча жакшылык кылса да, аял айтат: "Сенден эч жакшылык күтпөдүм, сенден эч жакшылык көрбөдүм" деп айта беришет. Мына бул аялдар тозокко түшө турган аялдар. Бул темага байланыштуу бир окуя айта кетейин. Бир отунчу болот. Ал азап тозок менен күндө отун терип келет. Аялы ал терип келген отунду үнөмдөөстөн каалашынча төгүп чачып, жада калса ашканын кошуналарына берип жиберет. Бул көрүнүш күндө кайталанат. Акыры күйөөсү бир күнү тажайт. Күйөөсү бир күнү өзү менен кошо аялын жазалоо, тарбиялоо максатында отунга кошо алып чыгат. Тоого чыгышат. Ал тоого өтөт, бул тоого өтөт, отунду бирден терип, акыры эки боо топтошот. Мына ошентип күйөөсүнүн кадырына жетет. Кара тергеп атып, акыры үйүнө жетет. Күндөгүдөн ашыкча бир боо отун келет. Аны көргөн кошуналары дароо эле жетип келет. "Мага отунуңан берип турчу" деп. Ал аял айтат: "Мен бул отундарды азап тозок менен кыйналып тердим. Буну сага бере албайм." Күйөөсүн терген отунун сурайт. "Мен ал отунду да күйөөмдөн сурамайынча бере албайм. Кечиресиңер" деп коет. Мындай күндө кайталанган абал бүгүн эле башкача болуп калган кошуналары таң калып эле үйлөрүнө кайтып жөнөшөт. Бул жерден алына турган сабак, урматтуу мусулман бир тууган, урматтуу эркектер, албетте кээ бир аялдарга практика жүзүндө, иш жүзүндө көрсөтүү менен түшүндүрүш керек. Кээ бир аялдарга көрсөтүп коюш керек. Мисалы, бир бөлмөлүү батирде жашасаңыз, аялыңыз күндө ызычуу салса, уруш жаңжал болуп атса, анда сиз кайрымдуулукка чыгып, кедей жашап жаткан үй бүлөлөрдү бир көргөзүп коюңуз. Мына ошондо ал аялдар өздөрүнө сабак ала алат. Мындайча айтканда, туура жашоого умтулушат. Урматтуу эже карындаштар, күйөөңүздөрдүн тапканына канаат кылып, шүгүр кылыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.